Assalamu alaikum, hurmatli do'stlar. Kutman kun barыңызға салам. Тағы біраз қосылсын, анан мен сіздерге бір жағдайды айтқым келіп отыр да. Бүгін демалыш Бишкек мэриясының бір показухасын жалған bir саясатын ашқым келіп отыр да. Опа, түзепіге. Hurmatly dostlar, men hazır Jibek жолу менен Кучук көчөсүндө турабыз. Кече күнү Бишкек мэриясынын Facebook баракчасына кирсеңиздер, бир маалымат чыгарды. Ой, жол тыгындары боюнча Бишкектеги ушул канализация түтүктөрүн жаңылап атабыз. Анан керемет иш болуп, биздин улуу урматтуу мэрибиз абдан жакшы иштеп атат. Мэр абдан жакшы көзөмөлдөп атат. Автобусга өз түшүп алып барып, жеринен көрүп атат деген жаңылыктарды эле жарыялап атышат да. Анан эми урматтуу мэрия эмне үчүн показуха менен алек болуп атасыңар? Урматтуу мэр, силерге жолугуш мындай бир иттин азабы болду да. Ассаламу алейкум таксат. Алейкум. Анан урматтуу мэр, эмне үчүн показуха менен алек болуп атасыңар? Эмне үчүн жалган маалымат таратып атасыңар? Кече күнү силер айткансыңар. Бизде ишти катуу көзөмөлдөп атабыз. Бишкек водоканалдын заказчиги ошолор экен. Анан эки подрядчик компания бүгүн жаңылбасам, ушул канализация түтүктөрүн жаңылоо үчүн тендерден утуп, жалпы жолунан 8 миллион евро ЭБРРдин акчасына Европа банктын кредиттин негизинде ушул Бишкектеги канализация түтүктөрүн жаңылап атышат да. Анан бул жакшы нерсе, шаардыктар үчүн абдан инфраструктуранын өнүккөнү, шаарыбыз үчүн абдан керек нерсе. Бул мындай жакшы көрүнүш да, жакшы жаңылык. Ошол эле учурда Бишкек мэриясы ушул жол тыгындарын абдан көзөмөлдөй албай атышат. Анын себептерин азыр биз сиздерге айтып беребиз. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн биздин жаңы чыгарылышыбыз чыгат. Дал ушул Бишкек шаарындагы жол тыгындары ага жооптуу мэриянын действиясы тууралуу передачабыз чыгат бүгүн. YouTube баракчабызды акмалап туруңуздар. Толук чыгарылышты буюрса ошол жактан жарыялайбыз. Мына мэрия кече калп айтканда 8 жаңылбасам 8-9 техника иштеп атат депчи. Мына азыр техникасы бирөөсү келди тиги жактан. Мына иштеп аткан техникасы 1-2 техника иштеп атат. Мына экөөсү иштеп атат. 4 киши бүгүн могу жакта жүрөт монтип. Бул жактачы мына. Тетягы бүткөн, бирок ачпай атат ал жакты. Бул жердеги пробканы караңыздар эми. Бүгүн воскресенье. Аэропорттун жолу бул. Эми бул жагы Жибек жолу мына. Жибек жолундагы пробканы караңыздар. Бул Кучук көчөсү, бул жактагы пробканы караңыздар. Эми кече ушул жерде 8 техника иштеп атат деди эле. Мына 2 техника эле иштеп атат. 2 эле техника иштеп атат. Анан эми булар келип видеого тартарда эле бир техникалар келип калат дагы иштейт. Күчүрмөн иш болуп атат. Анан булар кеткенден кийин эле монтип темселеп экөөсү калат. 2 тракторду минген. Ошо менен иш жылбайт да. Эми ушундай показухадан уялсаңар болот эле, урматтуу Бишкек мэри. Мына жол тыгындарын эмне үчүн көзөмөлдөй атасыңар? Силер эмне үчүн ушул иш бүтпөй атат? 2 айлап жатып атат. Эмне үчүн жатып атат? Анын негизги себеби мына ушунда болуп атат. Силер могу тракторларды
экөөсүн коюп атасыңар. Бир КамАЗ, бир трактор, анан 4 кишини ишке салып койгонсуңар. Шуну менен анан темселеп, иш жылбай 2 айлап создугуп, 2 айлап ушундай Бишкекте айдоочуларга ыңгайсыздык жаралат да. Негизи мыйзам, албетте мыйзам менен айтатын болсок, мыйзам силер тарапта, мэрия силердин ыңгайларга карата жазылган мыйзам. Силерде мөөнөтүңөр бар, ошо мөөнөтүңөрдүн 9 айдын ичинде бүтүрсөңөр болду. Биз суроо берсек эле бардыңар да жооп бердиңер. Бизге мөөнөт бар, ошо мөөнөттү бүтүрөбүз депчи. Мөөнөттү бузсак анан мыйзам бузган болобуз депчи. Ошондуктан силерде мөөнөтүңөр бар, бирок силерге мыйзам ыңгайлуу, шаардыктар үчүн ыңгайсыз болуп атат да. Силер мөөнөткө такайсыңар, шаардыктар айлап ушундай кыйналып жол тыгында жашай берет да. Шуну эми темселетпей 4 тракторду коюп койбой, бияка 2 тракторду коюп, 1 КамАЗ, 1 тракторду коюп коюшуңар. Эми ушуну койбой эле объемуна карата төлөп атсаңар, силер күнүнө эмес, объемго, иштин объемуна карата төлөйт экенсиңер. Эмне үчүн ондогон техникаларды тизбейсиңер, ондогон тракторларды тизбейсиңер, жүздөгөн кишилерди салдыртпайсыңар. Ошо компанияга, подрядчиктерге талапты катуу койбойсуңар. Ошонун айынан мына ушинтип Бишкекте жол тыгындары бүтпөй атат да. Урматтуу көрөрмандар, мына биз толук чыгарылышты буйруса дагы бүгүнкү YouTube баракчабыздан жарыялайбыз. Ушул Бишкектин мэриянын аракеттери тууралуу, шаардыктардын кыйналып аткандыгы тууралуу маалыматыбызды YouTube баракчабыздан кечинде көрсөңүздөр болот. Жакшы.